Саламатсыздарбы? Бул сабакта сүйлөм түзүүдө тыныш белгилеринин аткарган кызматы жөнүндө маалымат беребиз. Жазууда сүйлөмдөрдүн аягына же сүйлөм ичиндеги сөздөрдүн сөз тизмектеринин арасына коюлуучу белгилер тыныш белгилери деп аталат. Оозеки айтылып жаткан ой пикирди угуп жаткан адам так, толук түшүнүшүнө жардам берүүчү кошумча каражат болуп, тыным, ар түрдүү интонация эсептелсе, жазуу аркылуу берилген ойго жана ар түрдүү сезимдерге толук, туура түшүнүүгө жардам берүүчү кошумча каражат катары дайыма тыныш белгилери пайдаланылат. Жазууда тыныш белгилери колдонулбаса, анда айтылуучу ой пикирдин мааниси чаташып, сүйлөмдө адамдын кандай сезими берилип жаткандыгы белгисиз болуп калат. Тыныш белгилери сүйлөмдө коюлган ордуна карай бир нече түргө бөлүнөт. Сүйлөм аягына коюлуучу тыныш белгилери. Булар чекит, суроо белгиси, илеп белгиси. Булар айтылган ойдун аяктагандыгын, сүйлөмдүн маанилик түрлөрүн, эмоциялык өзгөчөлүгүн билдирет. Мисалы, Апам келди. жай сүйлөм чекит менен аяктайт. Апам келди. Суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгисин коебуз. Апам келди. Күчтүү сезим менен айтылса, илеп белгиси коюлат. Сүйлөм ичине коюлуучу тыныш белгилери үтүр, үтүрлүү чекит, кош чекит, сызыкча, каша. Булар татаал сүйлөм тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү жана сүйлөм мүчөлөрүн бири-биринен ажыратуу, алардын чегин бөлүп көрсөтүү үчүн колдонулат. 1987 жылдын аягында кыш мезгилинде мен төрөлдүм. Тоңгуч небере болгонго көп жыл күтүп да жүрүшүптүр. Чоң ата, чоң апам жалынып жалбарып эле турушчу. Ал эми тырмакча цитатаны жана сөздөгү эмоциялык катышты билдирип туруучу тыныш белгиси. Ыраазымын балам, өмүрлүү бол, деп алкады. Сүйлөмдүн бардык жерине коюлуп, ойдун жана айрым сөздөрдүн толук берилбегендигин көрсөтүүчү тыныш белгиси бул көп чекит. Эне, сен эчтемени билбейсиң. А мен болсом, мен бүгүн эмесе так ошол жерде. Жыйынтыктап айтканда, тыныш белгилери текстти жазган адамга да, аны окуган адамга да бирдей тиешелүү. Анткени алар биринчиден жазган адамга өз оюн, ар түрдүү сезимдерин билдирүүгө жардам берсе, экинчи жагынан окуган адам жазылган текстте коюлган тыныш белгилерин көрүп, ошолордун негизинде ал тыныш белгилери кандай маанини, кандай сезимди билдирип тургандыгына түшүнөт. Эгерде тыныш белгилерин туура колдонбосок, сүйлөмдүн мааниси өзгөрүп кетиши мүмкүн. Кийинки сабактарда тыныш белгилеринин ар бирине кеңири токтолобуз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар.